Өлкөдө социалдык контракт программасы 2022 жылдын жай айынан баштап ишке ашырылууда. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинен билдиришкендей, өткөн жылы аз камсыз болгон 10 000 үй бүлө мамлекеттен 100 000 сомдон алып өз бизнесин ачууга жетишкен. 2023 жылы бизнес долбоорлорду ишке ашыруудан түшкөн киреше 55,4 000 адамдын жашоосун жакшыртууга жардам берди. Алардын 33,5 000 балдар. Бул балдардын 80% же 26,9 000 адам мурда үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алышчу. Эгер алар жөлөк пулун алууну уланта беришсе, ай сайын бюджеттен 32,3 000 сом бөлүп берүү талап кылынмак. Эми социалдык контракт программасынын жардамы менен бул үй бүлөлөр кирешелерин өз алдынча таап, мамлекеттик колдоосуна муктаж эмес. Ийгиликтүү ишке ашырылган долбоорлордун эң көп саны Жалал-Абад жана Ош облустарында болду. Ошол эле учурда долбоорлордун кыйла кирешелүүлүгү, натыйжалуулугу боюнча Бишкек, Чүй жана Баткен облустары алдыда турат. Быйыл 20 000 үй бүлө мамлекет менен социалдык контракт түзө алат. 23 жылы болсо Баткен шаар, Баткен району боюнча 400 үй бүлөгө берилди. Аз камсыз болгон үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алган семьяларга, үй бүлөлөргө. Булар эми бардыгынан алганда көпчүлүгү бизде мал чарбачылыкты тандаган үй бүлөлөр жалпылап айтканда 65% мал чарбачылык түзөт. Андан сырткары бизде тигүүчүлүк бар, жана соода сатык жана башка ушундай бал ары өстүрүү жана башка кызмат көрсөтүүлөр бар. Ушулардын ичинен бардыгы эле толугу менен бизде ишке ашып 99% ишке ашып бүгүнкү күндө үй бүлөлөрүнө жакшы киреше алып кирип жатат.